Акыркы кездери социалдык тармактарга жайылып, калың элдин талкуусун жарап жаткан мектеп окуучуларынын арасындагы бири-бирин коркутуп, бири-бирине үстөмдүк кылуу, мындайча айтканда, мектеп рекетчилиги боюнча урчундуу маселе жаралгандай жана ага бөгөт коюу жагдайында коомчулуктун аракети керектей. Төмөндө мына ушул багытта сөз болот. Мурда мектеп рекетчилиги десе эркек балдардын бири-бирине карата үстөмдүгү, мушташы, тоноочулук аракеттери көз алдыга келчү. Акыркы кездери социалдык тармактарга жайылган маалыматтарга караганда, кыздар арасындагы мындай терс көрүнүштөр көбөйүп, атүгүл кадимки адатка айланып бараткан сыяктанат. Бул окуучулар Базар Коргон районундагы Токтогул Сатылганов атындагы орто мектепте уюштурулган форум театры ийриминин катышуучулары. Алардын жүрөгүн өйгөн маселе мектеп рекетчилиги жана анын жоюлбай жатышы. Алар сахнага алып чыккан көрүнүш өз турмуштарында да кездешип калышы мүмкүн деген тарыды. Анда жат көрүнүштү алдын алуу аракеттерин көрүп жатышкан кездери. Мындай окуяларды алдын алуучу мектеп жамааты, администрациясы тиешелүү чараларды көрүүсү абзел. Ал эми ата-энелер өз кызы менен уулуна туура багытка тарбиялап, ар убакыт көзөмөлгө алып туруусу зарыл. Ошол кызды ошончалык деңгээлге апарбай туруп эле өзүнө дос кылып алсак, мынчалык көйгөй дагы жаралмак эмес. Мындай окуянын өзү кылмыш. Ал эми артык кимдир бирөөгө кайгы жоготу алып келүүсү ыктымал. Андыктан коомчулукта күрөш жүргүзүүнүн, алдын алуунун чарасын көрүүсү абзел дешет эл аралык уюмдар. Ошол өздөрү көрүп жүргөн көйгөйдү көрүп, анан ошонун негизинде алар ушул проблеманы чечкенге аракет кылып жатат. Бул деген эң жакшы мындай ыкма деп ойлойм проблеманы чечүүдө. Ошондон улам бул көйгөйлөрдү форум театры чыгаруу менен бирге көрүүчүлөргө ушул көйгөйдү астына коюп коюшат да. Көрүнүштө шаардан айылга келген кызды айыл окуучулары жээришип, ага көрө албастык жана кастык кылышып, адегенде андан акча талап кылышып, андан кийин карасанты айлык менен ууру атыктырышат. Акырында шаардык кыз кайда бараарын билбей, өз өмүрүн кыюуга барат. Демек бир жаш өмүр кыйылып отурат. Көбүнчө кыздардын арасында мушташуу, ар кандай сөздөр менен айтышуу бул немеге жатпайт, шариятка. Бул өзүнчө эле бул окуучулардын дагы тарбия эжекелерге кайрылып кетмекчимин, өтө көп тарбияга катуу карашыны жана ата-энелерге дагы карашын кааламакчымын. Мектеп окуучуларынын жан дүйнөсүн жабыркатып, психологиясына терс таасир бере турган мындай көрүнүштөрдүн алдын алуу чараларында форум театрда көрсөтүлгөн маселе кызуу талкууга алынды жана анын чечим жолдору боюнча сөз жүрдү. Гүлжина Мөндөбаева, Байман Тургуналиев, Базар Коргон району.